Азыркы заманда телефонсуз жашоону элестетүү кыйын. Гаджетибиз кыска бир убакытка жаныбызда жок болуп калса, кадимкидей өзүбүздү кемсиз баштайбыз. Элестетип көрсөңүз, кымбат баалуу телефонун жоготуп алгандар кантип болду экен? Биздин редакцияга чөнтөк уурулардан жабыркаган жарандар кайрылды. Алардын басымдуу бөлүгү коомдук транспортта телефонун же капчыгын уурдатып, ошону менен кош айтышкандар. Укук коргоо органдарына кайрылса болмок деген ой жаралышы мүмкүн. Ооба, алар арызы менен кайрылышкан. Бирок андан натыйжа чыккан эмес. Чүй Тыныстанов көчөлөрүнүн кесилишиндеги аялдамада баламды түртүп телефонун тартып алышкан экен. Тилекке каршы эч ким жардам бербептир. Жанында турган кишилер да милицияда жардам берген жок. Кызымдын телефонун 305-чи маршруттук таксиден урдап кетишкен. Өтө коркунучтуу жагдай жаралган. Телефон эски болчу, өкүнүчтүү эмес, бирок бала стресске кабылды. 104-чү маршруттук таксиде кызымдын iPhone телефонун урдап кетишти. Кызым урдаган кишилерди көрүп, алардын артынан түшүп, ыйлап кайра берүүсүн суранган экен. Бирок тигилер жылмайып телефонду бербей кетип калышыптыр. Жибек жолунан өтүп баратканда жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жерден телефонумду урдап кетишти. Аламидин базары жакта. Телефонумдан саатты карап чөнтөгүмө салгам, жашыл жарык күйдү. Жолдун аркы бетине өтүп, колумду чөнтөгүмө салсам телефон жок экен. Бул жорук Аламидин базарынын жанындагы кафенин тышкы видео көзөмөлүнө түшүп калган. Окуя 10 февраль күнү саат 1:00 чамасында болгон. Кадрдан эки белгисиз адам кичи автобустун кире беришинде туруп, бир аздан кийин качып кеткени даана көрүнүп турат. Алар куру кол чуркап бараткан жок. Биринин күрмөсүнүн чөнтөгүндө уурдалган iPhone 13 Pro катылган. Телефондун жоголуп кеткенин байкаган жигит ырыс алардын артынан кубалап барып жолдун үстүндөгү көпүрөдөн жеткен. Ырыс менен анын сүйлөшкөн кызын көпкө созулган коркутуу үркүтүүлөрдөн кийин белгисиз эки адам телефонду ээлерине кайтарып берген. В этот момент они всячески начали угрожать нам. Алар тапанча жана бычактары бар экенин айтып, бизди коркутуп баштады. Мен баарын камерага тартып жатканымды айтсам, тигилер ойлоно түштү. Анан экинчиси күрмөсүнөн телефонду алып чыгып, экөөбүздүн ортобузда калуу шарты менен кайра берди. Окуядан 5 мүнөт өткөндөн кийин, ырыс өтүп бара жаткан милиция кызматкерине кайрылып, укук коргоочудан эч кандай реакция болгон эмес. Ошол эле жерде бир ай мурун телефонун уурдатып жиберген айым бизге кайрылды. Жеке коопсуздугу үчүн ал өзүнүн атын айтпоого суранды. Жабырлануучу телефонун кредитке алгандан көп өтпөй 193 маршрутта баратканда сумкасынын ичинен чыгарып кетишкен. Кызыгы уурдалган телефонундагы номуру бир ай бою иштеп, чалганда белгисиз бир киши жооп берип кагып сөгүүгө жетишкен. Я говорил следователю, он включен. Экинчи номерге чалууга аракет кылдым, ал номурума чалсам белгисиз бир киши телефонумду алып сөгүнүп жатты. Ал мени сөгүп кыргызча өлтүрөм деп айтты. Телефонумду кайтарып бер десем кайра эле сөгүп жатты. Тергөөчүгө менин номурум иштеп жатканын айттым, ал чалып сүйлөшүп көрдү. Эртеси милицияга кайра барып таап беришин сурандым. Иштеп жаткан номурду Мегакомдон кайсы бир жакта жүргөнүн таап алса болот эле. Алар аракет кылбай коюшту. Мен ал телефонду Аламидин базарынан 23 000 насыяга алгам. Азырынча төлөп бүтө элекмин. Эң өкүнүчтүүсү акчасын төлөп бүтө элекмин. Телефонду уурдатып алдым. Биздей жөнөкөй жарандарга бул чоң акча. Буга чейин айтылган эки кишинин окуясы Аламидин базарынын айланасында болгон. Башкы прокуратура берген расмий маалыматка ылайык, 215-чи маршрутунда чөнтөк урулук эң көп катталган. Тагырагы 98 арыз түшкөн. Андан кийин эле 212, 100, 344 жана 199-чу маршруттар. Убактысы боюнча урулук жүргүнчү көп маалда болгон. Тагырагы эртең мененки 7:30-дан 9:00 чейин жана кечки 6:00-дан 9:00 чейин. 100-чү кичи автобуста уурдап кетишти. 102-ге чалдым. Келип арыз жазга дешти. Мен арыз жазып кетип калдым. Мен жакында эле чөнтөкчүлөрдүн курмандыгы болдум. 100-чү кичи автобуста. Саат 20:30 чамасында 101-чи маршруттук таксиде Samsung A51 телефонумду урдап кетишкен. Чыгып баратканда 3 жигит мен ортосуна алып, баштыгымдан сурып кетишиптир. Алар өтө ыкчам иштешиптир. 10 мүнөттөн кийин телефон өчүрүлүп, сим-карта да жок. Чөнтөкчүлөрдүн курмандыгы болдум. 3 айдын ичинде 2 жолу. Экөө тең 215-чи маршруттук таксиде үйгө баратканда болду. Расмий маалыматка ылайык 2021-2022 жылдары өлкө ичинде телефон уурулугу боюнча укук коргоо органдарына 9973 кайрылуу келип түшкөн. Бишкек шаарында 4384 уурулук катталган. Анын 1257 Ленин районунда, Октябрь районунда 1066, 1 май районунда 1005 жана Свердлов районунда 1054. Бул жазылган арыздардын негизинде түзүлгөн расмий статистика. А бирок канчалаган жабырлануучу укук коргоо органдарына кайрылган эмес. Себеби милицияга ишенбөөчүлүк. Сумкамдын ичинен телефонумду чыгарып кетишиптир. Милицияга арыз жаздым. Камай албайбыз дешти. Берене жок дешти. Чөнтөкчүлөр табылса да эч нерсе кыла албайт. Тааныштарымдын айтымында милиция кызматкерлери чөнтөкчүлөрдөн акча алып, ишти жаап коюшат экен.
172 кичи автобустан 60 миң сом акчам менен кошо капчыгымды урдап кетишти. Арыз жаздым, табалышкан жок. Ийнени чөптүн арасында издегендей болобуз дешти. Баса милиция арызды кабыл алгысы да келген жок. Тааныштарым аркылуу кайрылууга туура келди. Биз арыз жазган жокпуз, анткени телефондон пайдасыз деп айтышкан. Ошол кичи автобустарда кыйын чөнтөкчүлөр иштейт. Телефондорду бул жактан күйгүзбөй сыртка чыгарып кетишет. Жабырлануучулар айтмакчы, Бишкекте жоголгон телефондордун көпчүлүгү Айчүрөк жана Беш Сары соода борборлорунда, Ала Медин базарынын аймактарынан акыркы жолу байланышка чыгып, ошону менен изи сууган. Бул маалыматты милиция кызматкерлери дагы тастыктады. Ал эми уурдалган телефондордун андан аркы тагдыры кандай болот? Аларды заматта өчүрүп, сим-картасын таштандыга ыргытып, арзан баада алып сатарларга сатышат. Эч болбосо уюлдук аппаратты жиликтеп, бөлүктөрүн сатышарын милиция кызматкери маалымдады. Булардагы ошол алып аткан телефондун сатып аткан кишинин паспортун алса жакшы болот эле да. Ошолордун ошолору сүрөткө тартып, данныйларын алып телефондорун алып койчу. Бул бизге да чоң жардам болот. В основном ошондой кылышат шаардачы. Бүт мо скупочный жерлер бүт эле ошо паспортун алат, сүрөткө тартып алышат, телефонун алышат. Бирок ошо ошон тип иштебегендер дагы бар да бизгечи. Соода борборлорунда Корея, Кытай жана Дубайдан алынып келинген документи менен кутусу жок телефондор дагы сатылат. Сатып алуучуларда документсиз буга чейин колдонулган уюлдук аппараттар шек жаратышы мүмкүн. Ал телефондордун канчалык таза экени укук коргоо органдарында дагы суроо жаратат. Бирок алар буну мыйзам жол бербегендиктен кесе албайт. Кореядан да уктум телефондор келип атат, алып келип атышат, сатып алды деп келип атышат. Мен маалыматым боюнча бул биздин кошуна мамлекеттерден да көп келет телефондор. Сатып алдык деп келишет көбү. Азыркы телефондордо жеке сыр сөзү же ар кандай коргоо системасы бар. Ал мисалы айфондордо iCloud коопсуздук системасы. Ал аркылуу мобилдик аппаратты уурдалган же жоголгон учурда дистанттык түрдө блоктоп коюу мүмкүнчүлүгү бар. Бирок чөнтөкчүлөр анын дагы амалын таап алышкан. iCloud же Android-теги коопсуздук системасын ачуу үчүн алар алдамчылык жолу менен ар кандай спамчы шилтемелерди жөнөтүп, колдонуучунун сыр сөзүн ачып алышат. Телефонду жөнөткөндө жана iCloud менен биз өзүбүздүн почталар менен да байланыштырып коебуз да. Ошо почтага эле спам аркылуу сиз телефонуңузду жөнөттүңүз. Ошондой эле башка адамга керек болсо милициянын органынан да МВДдан жазып атам деп койсо деле баягы любой кардар өзүнүн телефонун жоготкондор көп эсеси жанакы маалыматтык технологияны жакшы билбегендиктер макул болуптур эле жанакы сиз айткан SMS же подтверждение кыла беришет да. Бирок мындай алдамчылык трюктарга карабастан ар бир телефонду персоналдык имей коду аркылуу таап алуу мүмкүн дешет адистер. Анткени ар бир телефондун персоналдык имей кодун өзгөртүү же өчүрүп салуу мүмкүн эмес. Ошондуктан биз биле алабыз 100% кепилдик менен билсек болот, телефондун имей коду өзгөрүлбөйт. Ошол имей код болсо ар бир телефон колдонулган күнү интернет менен жана бардык эле жана сотовый операторлор менен байланышкан. Мисалы үчүн сиздер Билайндын номерин алып колдонуп жүргөн болсоңуздар, ал Билайнга уурдалган телефон бир гана сообщение SMS жөнөтүлсө же бир чалуу болсо ал телефон уже колдонула башталды деп аны тактап билип коюшат да. Даже радиусун канча бир 10 метр аралыкта бийиктикте дагы мындай радиус капталына горизонтальный болчу да таап алышат да. Расмий статистикага кайрылсак, катталган кылмыш иштеринин дээрлик көпчүлүгүн уурлук фактылары түзөт. Чөнтөк уурлук боюнча катталган иштердин 66% өндүрүштөн токтотулуп, 1264 боюнча тергөө амалдары жүрүүдө. 550 сотко жөнөтүлүп, 53 токтотулган. 1481 иш башка иштерге тиркелген. Бардык иштер боюнча жалпысынан 1611 кылмышка шектүү аныкталган. Анын 11 тергөө абалында. 432 сотко жөнөтүлүп, 942 кыскартылса, 226 иш башка сотко чейинки иштерге тиркелген. Укук коргоо органдарынын өкүлдөрүнүн айтымында кармалгандардын көбү буга чейин ошол эле факты менен бир нече жолу кармалган. Иш сотко чейин жетип, кылмыш далилденсе дагы, кармалгандар сот залынан эркиндикке бошотулуп келет. Уру сот тарабынан бошотулат, кайра өз ишин уланта берет. Анын себебин кылмыш кодексиндеги рецидив аныктамасынын алынып салынышы деп бизге милиция кызматкери түшүндүрдү. Рецидив деген жок, рецидивди алып салган. Ошону бизге биз МВДга сунуштама бергенбиз. Сунуштаманы МВД дагы берген. Ошо рецидив дегенде бизге кириш кош керек болот да, анткени более двух уже рецидив болуп кетет. Любой кылмыштын эмес. Ал жерде ущерб деген болбойт. Уже ущерб жок, именно жок. Кылдыбы кылмышты, ошол кылмыш менен бул киши
kotkanda uşap olması dağı kamalış gerekti. 205-ci berine. Uğurdu. Başkaç aytkanda oluttu emes ölçümde bir önün mülkün jaşırığını uğurdu. 200'den 500 eseptik görsötküştörgü çeyin ayıp salığa, je 40'tan 100 saatka çeyin qoğumduk işterge tartuğa jazalanat. Oluttu ölçümde jasalgan oşul ele josun. 2 aydan 1 jılga çeyinki mönötkö tüzötü jumuştarına, je 500'den 1000 eseptik görsötküştörgü çeyin ayıp salığa, je 2 jılga çeyin mönötkö erkindiginen ajıratuğa jazalanat. Tömönküdöy jasalgan oşul ele josun. 1. İri ölçümde. 2. Adamdardın toğu tarağı. 3. Aldın ala bütün boyunca adamların toğu tarafından. 4. Turak jayga, kızmattaştık je başka jayga je bolbosa transport karajatına girüü menen. 5. Banktık esepten oşogo tete elektronduk akça karajatlarına tiyeşelüü. Aldamçılık belgileri jok bolgon şartta. 6. Maalımat tutumuna mıyzamsız girüü je bolbosa telekomünikasiya tarmaktarı boyunca berilüüçü maalımatta özgörtüü jolu menen. 1000'den 2000 eseptik görsötküştörgö çeyin ayıp salууга je 2 jıldan 5 jılga çeyinki mönötkö erkindiginen ajıratuuга jazalanat. Uşul Berenenin 2-ci ve 3-cü bölümünde karalgan tömönküdöy jasalgan josundar. 1. Özgöçö iri ölçümdü. 2. Uyuşkan top tarafından. 3. Kılmıştuğu koğumdaştuktuğun kuramında. Mülkün konfiskasiyalo menen 5 yıldan 8 yılga çeyinki mönötkö erkindiginen ajıratuuga jazalanat. Например, 10.000'ге чейинки телефонду урдап кетсе камай албайбыз, анда тергөөчүгө алып барабыз, тергөөчү сурайт, сурак кылат, кылмыш иши козголот, но иш кармалбайт. Иши жүрө берет. Дело сотко барат, ал сотко баратты өзүч, камалбайт. Уурулук беренесинде жаза берүү өтө жумшак экенин жогорку кеңештен укук тартиби кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитеттин мүчөсү Карим Ханчызы дагы билдирди. Анын айтымында 205-ci беренени кайра карап чыгуу керек. Это по новому кодексу наказание. Жаңы кодекске ылайык уурулук кылмыш үчүн 205-ci берени боюнча 200'дөн 500'гө чейин эсептик көрсөткүчкө чейин жаза берилет. Бул маселени комитетте көтөрөбүз деп ойлойм. Кайра карап көрүш керек. Балким майда уурулук үчүн жазаны дагы күчөтүү шарт. Телефон уурдоо фактысын азайтуу үчүн жаңы IP технологияларды дагы колдонуу керек деп ойлойм. Жарандарыбыз сатып алган ар бир уюлдук телефонун каттоодон өткөрүп, өзүн коргойт. Телефон уурдалып кетсе, ички иштер органдарына кайрылып, дароо уюлдук телефондун кайда экенин билип алса болот. Адистердин айтымында телефон уурулугун азайтуу үчүн өлкөгө киргизилип жаткан ар бир телефондун персоналдык IMEI кодун каттоого алуу керек. Сатууда мобилдик аппараттар өзүнүн ээсине катталып, жоголгон учурда таап алуу мүмкүнчүлүгү жогору болот. Мындай практика дүйнөдөгү бир топ мамлекетте колдонулат. Кыргызстанда телефондорду идентификациялоо боюнча мыйзам долбоору буга чейин иштелип чыгып, коомдук талкуудан өткөн. Грузиядан же болсо, Азербайжандан, жанагы Армениядан бир машинелер чыгып атпайбы, кичине кымбатыраак. Ошо чыкты, бирок Бизге Кыргызстан кирип кетип атат. Аны да чыккан уже таможенный союз контроль кылып атпайбы? Ошондой бир центральный ошо Евросоюз менен биргелешкен эсле биздин органдарда бир-бирине байланышып иштегендер болсо ошо техникалык жактан. Анда ошол машинелерди бир оңойлотканга мүмкүнчүлүк ачылат да. Бирок Кыргызстанда да бизде азыр санариптештер болуп, ошого бир чоң-чоң кадамдар ташталып атат. Баарыбыз эле көрүп жатабыз. Чөтөкчүлөр чогуу жана топ болуп иштешет. Андыктан уурулукту так ким жасаганын аныктоо дээрлик мүмкүн эмес. Шаар ичинде байкоо камералары аз болгондуктан камераларга түшкөн кылмыш учурлары өтө аз. Коопсуздукту камсыздоо жана шектүүлөрдү издөөнү тездетүү максатында эл өкүлү жүзүн таануучу камераларды орнотууну сунуштоду. Как вы знаете, эти карманные кражи, в частности, проходят на рынках. Белгилүү болгондой, бул чөнтөк уурулук өзгөчө базарларда болот. Бул ошол эле дордой, ош базары жана коомдук транспортто. Мына бул жерлерге ээлери мыкты сапаттагы байкоо камераларын орнотууга милдеттендириши керек. Буга чейин шаардык ички иштер башкармалыгы коомдук транспортко байкоо камераларын орнотууну сунуштап, мэрияга бир нече жолу кайрылганын айтат. Бирок андан майнап чыккан эмес. Былтырлары коюп башташкан. Анан кийин кайтып эле алар бузулуп калат экен, өздөрү оңдобойт экен, аны мэрия да карабайт экен. Бир жолу карады, жардам берип башташкан. Андан кийин эле ушул бузулуп баштаган эле кайтып эле алып койчулар бар. А так жазып эле жатабыз, ал кагазды дагы жазып, айтып барып сүйлөшүп атабыз. Мэрия менен вице-мэрге чейин келип. Жабырлануучу өзүнүн буюмун уурдатып жибергенден кийин айланадагылар өзү келип жардам көрсөтпөшү мүмкүн. Илимий тил менен атаганда байкоочу таасири деген термин менен аталат. Психологтун айтымында эгер буюмуңузду уурдатып жиберсеңиз, сөзсүз айланадагыларга даректүү кайрылсаңыз жардам бергендер табылат. Ошондой эле адистердин айтымында телефонду уурдатып жибергенден кийин дароо андан мобилдик банкинг бардык эсептерди блоктоп салуу керек. Ал эми сатып алып жаткандарга адистер эгер телефон эски болсо, аны тиешелүү документи менен сатып алууну сунуштайт.
Мындай кадам менен уурдалган телефондорду сатуу чинжирин үзүп, мыйзамсыз иштерден оолак болосуз. Бишкек шаарын карасак, жанакы базарлардын тегеретесинде балдар көптөгөн топтошуп эле барып арзан телефонду алып алсаңыз болот да. Ошол эле сиз эгер заводско жаңы сатып алган телефондун баасынан бир 90% дагы 70% ылдый эле акча бага эле сатып коюшат да. Аны болсо эми баягы граждандар билбей эле алышат дей эле. Алышат. Бирок ал урдалган телефон болуп атат да. Көп эле ал жерден карасак бардыгы эле көп эле урдалган телефон урулат да. Анан ошо телефонду мына эчтеке аны прошивка кылып программный дагы өзгөртүшпөйт. Жөн эле телефон кылтыр сатышат. Экономисттер чөнтөк уурулуктун күчөшүн өлкөдөгү социалдык экономикалык абал менен байланыштырууда. Адистер дүйнөлүк тенденцияда жумуштун жоктугу менен билимдин төмөндүгүнөн кылмышкерлердин саны өсөрүн айтышат. Уурулар акча алуунун эң оңой жолун тандап, атүгүл башка адамдарга зыян келтирип, мыйзамдарды бузууга барышат. Эгерде булардын өзүнүн жумуш орундары жок, өзүнүн ошо тажрыйбасы же болсо өзүнүн маданияты, саясий өзүнүн билими жок, ошондуктан бул түздөн-түз пропорциясы бар да. Канчалык кедей мамлекет болсо ошончолук урулук көп болот. Бул биздин гана эмес, бул Түштүк Американын статистикасында же болбосо Африканын статистикасында көрсө болот. Эгерде сиз чөнтөк ууруну сырткы көрүнүшүнө карап тааныса болот деп ойлосоңуз, анда катуу жаңылышасыз. Алар ар кайсы курактагы жөнөкөй жарандардын кейпин кийген адамдар болушу мүмкүн. Чөнтөкчүлөр дайыма топ болуп иштешет. Мындай адамдарды кармоо кыйын. Уурулук жасагандан бир нече секунд өткөндөн кийин уурдалган буюм шериктешине өткөрүлүп берилет. Алар тышкы көрүнүшүнөн эч кандай шек жаратпайт. Психологтун айтымында уурулукка социалдык жоопкерчилиги төмөн, жада калса өзүнүн ийгиликсиз болгонуна коомду күнөөлөгөн адамдар барышат. В первую очередь, конечно, это больше инфантильное поведение, то есть человек. Биринчиден албетте бул жетиле эйлик баланын жүрүм-турумуна окшош. Башкача айтканда ушуга барган адам өз өмүрү үчүн жоопкерчиликти албайт. Күнөөнү өзүнө эмес, башкаларга оодарат. Өзүнүн ийгиликсиз болгонуна башкаларды күнөөлөйт. Анын оюнда ийгиликсиз болгону үчүн ата-энеси өкмөт же ошол эле потенциалдуу жабырлануучудан күнөөлүү. Демек, инфантилизм позициясында бойго жеткен адам бала бойдон кала берет. Алдын ала маалыматтарга ылайык, жыл сайын жабырлануучуларга келтирилген материалдык зыяндын жалпы суммасы 24 миллион сомго жакын. Милиция чөнтөкчүлөр менен күрөшүү аракетин көрүп жатканын айтат, бирок кылмыштуулук азайбай келет. Бул маселеге көпчүлүктүн көңүлүн бордуруп, аны ачыкка чыгаруу максатында Катардагы жарандар социалдык түйүндө атайын баракча ачкан. Анда чөнтөкчүлөрдүн сүрөттөрү менен видеолору жарыяланып турат. Көпчүлүк учурда сүрөттөрдөгү кишилерди колдонуучулар коомдук транспортта көргөнүн айтышат. Максат Лесбеков, Айгерим Рамилева, Самат Төлөтакунов, Аскар Бактыбеков, 5-канал.